Салам алейкум, рахматуллахи баракатух. Кечээ дагы бир Кыргызстандын жараны, мурунку ГКНБнын начальниги, шефи Абдил Сегизбаев деген мырзабыз чыгып алып, Азаттыктан баягы, грубо айтканда, тантып баштады да. Бул дагы тиги тантыктарга окшош да баары эле. Бул эмне аттанды билбейм, бул тантыкка эмне жок билбейм. Бул деген жеткен жанагы коррупционный, мафиозный структуранын эң башында отурган ана башчы ушул да. Атамбаевдин волкодавы ушул болчу да. Фас дегенде тигине барып баса калып, фас дегенде муну барып баса калган эң коррумпированный коррупционер ушул Абдил Сегизбаев да. Кайсы бетиң менен чыктың элдин астына? Я бет деген жок турбайбы силерде? Бет, уйман, уят деген нерсенин баарын жыйыштырып туруп, жанагы эме менен жеп алгансыңар да, арам ырыскы менен жеп туруп, ар жакка суунуп алгансыңар. Астафырулла, эмне деп атасың чыгып алып тантып? Даана тантык сен турбайсыңбы? Мына, ай, Капаров, көрдүңбү? Тиги Каныбек Капаров, сага окшогон дагы бир илимдүүсү чыкты биякта. Билимдүү, илимдүү тантыксыңар да силер. Чыгып алып ар кайсын тантый бересиңер мындай. Мен эл угабы, мен эл ээрчиби деп мындай ойлонбойсуңарбы? Абдил Сегизбаев деген ким билет да аны деген. Тете Атамбаевдин убагында ГКНБнын башында отурбадың беле? Ичип, жеп, тигилер менен кошо бөлүшүп коюп эле. Эми акыйкатты сүйлөп калдыңбы? Эми акыйкатты сүйлөп, эми акыйкат үчүн күрөшүп калдыңбы? Тантыган тантык. Мен билем ким келе жатканын дейт. Келе жатканын көрүп турат имиш да. Көрүп, сен көзүң көрбөйт да, көзүңөр көрбөйт. Көзүңөр кашайган, кулагыңар дүлөй. Ким келатат, мен айтайынбы? Ким келатат бийликке? Элдик бийлик келатат, элдик. Элдин уулу келатат. Эл сүйгөн адам келатат. Тантыган тантык. Сен жоопко тартыласың, жана коррупцион далай немени жесең керек ошол жактан. Далай эле кишини какшаттың да. Канкор фашист. Абдил Сегизбаев жөнүндө кимде компромат бар? Мага жөнөтүп койгулачы. 0707 32 10 95. Бул деле тиякта ГКНБде отурганда далай кишини какшатса керек. Шашпа, тантык. Оозуңду басып жөн эле отурбайсыңбы? Сен ошол жака эл башкарып, ошондой кызматка барганга даярсыңбы? Арам ырыскынын баарын жеп тоюп алып, анан эми кыргыз элине акыл үйрөткөн тасыңарбы? Тантыган тантыктар. Ошол тупой, ай, тупой Абдил Сегизбаев, идиот. Биякта эме барат, эл келатат, эл, кыргыз эли келатат бийликке. Жакшы эле маданияттуу сүйлөйүн дейсиң, анан ушундай тантыктардын сөзүн угуп алгандачы жөн эле ит атайың тутулат да, жөн эле ит атайың тутулат. Вот тантыган, дөөрүгөн, дөпарас, двоечник энеңди урайын, эшек. Астафырулла, кечирип коесуздар. Чына эмне деп тантып атат, чыгып атат Азаттыктан. Мен дейт, билем ким келатат. Бакиевдер турат артында. Анан тиги сен артыңда ким турду эле? Я, сен эмне бок жеп жүрдүңбү ошол ГКНБда председатель болуп иштептирсиң 4 жыл. Эмне тети коррупционный схемаларды ичип жеп тоноп аткан эмелерди эмне ошондо чара колдонгон жоксуң? Эми келип алып тантып атасың, мен кыргыз элине кызмат кылам, мен кыргыз эли үчүн өлүп берем деп. Эмиби? Ошондо эмне кылган жоксуң? Бок жеп жүрдүңбү? Анда тигилер менен бөлүшүп, ичип жеп коюп эле жаттың да, жан баштап. Сауналарда жүрдүң да жыргап, чөөлөр менен ээчишип алып, групповой болуп алып, группировка болуп өзүнчө бандиттер энең. Илмиянов экөөң чогуу эле кылгансың, ошо спецоперациянын баарын чогуу эле жүргүзгөнсүңөр. Садыр Нуркожоевичти каматкан сенсиң. Сенин приказың менен камалган канкор фашист. Шашпа, сенин үйүңө биз барабыз, барабыз. Сенин үйүңө. Жөнөтпөй эле койгула. Сенин керегиң жок. Сенден башка киши калбай калыптырбы? Биз андай соодалашууга барбайбыз. Элдик бийлик андай соодалашууларга барбайт. Силердин ордуңар түрмөдө, силер камаласыңар. Бүт камалчу немесиңер. Сага толтура компромат. Сен түрмөдө жатып, чирип жана зектерден токмок жеп, ошолор сени гасить этип, грузить этет ошол жака баргандачы. Көрөбүз ошондо кандай отурасың. Мышмыйып дагы башым ооруп атат, анан бутум ооруп атат деп больничкага кире качат болушуң керек. Садыр Жапаровдун тегерегинде мурунку коррупционерлер жүрөт дейт. Тура жүрөт, келип атышат, тобо кылып келип атышат, кечирим сурап келип атышат. Кокуй, Садыр, биз адаштык, жаңылбас жаак, мүдүрүлбөс туяк болбойт экен, кечир бизди, Садыр. Сунган башты кылыч чаппайт деп кечирим сурап келип атышат кыргыз элинен. Мейли, келишсин. Садыр байке кимди туура көрсө, кимди мындай чын ыкласы менен тобо кылып келип атса, мейли, Садыр Нуркожоевич өзү чечет аны. Кимди кечирет, кимди чабат, кимди түрмөгө тыгат. Ачык эле айтып атпайбы аны элге жарыя кылып. Мен силерге экономический амнистия бердим деп. Ошо амнистия берип, акча төккөнүңөр кутулдуңар. Антип эс акылыңа келбей, жана антип тантый берсеңер, анда кеттиңер тияка, курортко, ура деген бойдон. Көрөбүз анан силерди кандай отурасыңар. Биз дагы силерди алып барып туруп тетиги строгачтардын арасына тыгып коебуз. Анан ошол жактан анан отур, анан общение кылып. Ошол жактагылар менен кыла аласыңбы? Садыр Нуркожоевич отурбады ошондой. Атайын силер сындырыш үчүн Садыр Нуркожоевич деген андай жерге отурбаш керек болчу негизи. Булардын зонасы бөлөк, башка, красный зона деп коет булардыкын. А силер Садыр Нуркожоевичти сындырабыз, тияктан сындыра албай койдуңар да, ГКНБнын СИЗОсунан сынбай койбодубу бул? Соттон да сынбай койду. Анан эми строгачтардын арасына алып барып тыгып туруп анан сындырабыз дедиңерби? Сынган жок, аяктан да отурду аякта. Жакшынакай эле отурду ошол жактагылар менен чай ичип, кошо футбол ойноп. Садыр Нуркожоев ойногон команда футбол боюнча постоянно чемпион болчу. Футболду катуу ойнойт Садыр Нуркожоевич. Билип алсаң билип ал, таныттыган таныттык. Биринчи сериясы бүттү. Биягы эле 8 мүнөт болуп кетти го. Экинчи сериясын тарталычы. Экинчи сериясы. Абдил Сегизбаевка жооп. Урматтуу Абдил мырза, сиз Бекбосун байкеге да асылдыңыз. Бекбосун байкеден айланып кеттиңиз. Бекбосун байке чыныгы патриот, мекенчил. Анан тиякта иштеген, биякта туура иштеген, баарыңар эле иштебедиңер беле ошол жерде. Ошо эл катары эле иштеген Бекбосун байке деле. Анан бирок Бекбосун байке ар дайым акыйкатта жүргөн адам да. Кумтөрдүн жана тергөө иштерине да катышкан Бекбосун байке. Билесиңби? Сен Кумтөрдөн доо эле алып, ошол жерден жемкорлонуп акча жеп отурганда, Кумтөрдөн, ошо Кумтөрдүн жанагы Садыр Нуркожоевич комиссия түшүп туруп, Кумтөрдүн ишин тергебеди эле. Ошондо Бекбосун байке катышкан ошол ишке. Билет Бекбосун байке Кумтөрдө кандай мафия бар экенин. Ошол мафиядан баарыңар кормиться этип жаткансыңар. ГКНБнын начальниги бүт ГКНБ полностью жанагы коррупционерлерди, жанагындай фирмаларды крышевать эткен бүт ГКНБ болгон сенин убагыңда. Жандай болгон эмес беле? Бүт тетиги наркотрафикти, тетигиндей мыйзамсыз иштерди, таможняда контрабандаларды крышевать эткен Абдил Сегизбаевдин убагында бүт ГКНБ болгон. Эми белый пушистый болуп алып, чыгып алып сен кыргыз элине акыл айтпагын, акмак, алжыган. Алжыган турбайсың сен дагы. Тигилерден катуу алжыптырсың, ашып кеттиң. Алжыгандардын чемпионатынан биринчи орунга чыктың, Абдил Сегизбаев. Мына мени чакыр, мени чакыр. Дебатка барасыңбы, чыгасыңбы мен менен дебатка? Кел, экөөбүз маектешели. Мен адресимди билесиң да. Келчи, ушул жакта эле, Фейсбуктан эле прямой общение кылалы. Алжыган, тантыган, тантык энең. Бекбосун байке азыр иштеп аткан кызматына эң татыктуу адам. АКСти жетектеп атабы? АКСти. Бүт баарын бетин аччу киши ушу киши. Аягына чейин чыгат. Бул киши акчадан бийик турат. Келжиреген акмак. Эмне асыласың, Бекбосун байке? Көргөн күндү көрдүңбү сен, я? Бекбосун байке канча? Эң акырында Бекбосун байке чыкты. 6 ай отурду СИЗОдо. 6 ай. 6 ай чыдап, кайраттанып, тиштенип, сабыр кылып отурду. 6 ай сындыра албай койбодуңар муну деле. Сындырабыз деп камап коюп. Сындыбы? Биз баарыбыз ишенгенбиз, көзүбүз жеткен, акыры Садыр Нургожоевич чыгат и жемкорлорду кокодон алат деп биз тиякта жатканда эле ишенгенбиз. Кудайга күнү түнү жатып алып жалынчубуз: «О Кудай, ушул жерден чыгар бизди, эл кызматына кабыл кыл бизди, Алла Таала», — деп. Биз Кудайга дуа кылып, Кудайга таянып, Кудайдан суранып жатканбыз ошол жерден. Кудайга шүгүр, мына ошо күн келди, ошо күн келди. Сурап алчу күн келди, баарыңардан сурак болот. Абдил Сегизбаев, биринчи сенин үйүңө барат. Эменин сотрудниктери, прокуратуранын сотрудниктери. Сен эркек болсоң, ошондо качып кетпе. Президенттик шайлоо бүткөндөн кийин дагы бир айлык мөөнөтүңөр бар да, кол тийбестигиң. Ошондо качып кетпе, сызып кетпе акырын. Сыртты көздөй. Отур ушул жерде, жооп бер. Ичип жеп алгандарыңды баарысын кустурабыз. Мыйзамсыз баюу деген берене бар, билесиңби? Табабыз сени, сага тиешелүү мүлктөрдүн баарын табабыз. Сенин бир туугандарыңа, куда сөөгүңө, досторуңа тиешелүү мүлктүн баарын табабыз. Аныктайбыз, кайдан келген бул? Абдил Сегизбаевден келгенби же мээнетиң менен маңдайыңдан кара тер агызып тапкан мээнетпи? Кандай келген могу байлыкты? Могу особнякты кантип салдың эле? Тетиги 50 000 долларлык машинени кайдан тээп жүрөсүң деп бүт териштиребиз. Сенин тээ классташтарыңдан бери баарын чукуп таап чыгабыз. Билебиз да, сен далай эле коррупционный иштерге аралашсаң керек да. 4 жыл жөн жаттыңбы? Ай, жөн жатпай кал сен. Далайды тварь эткен тварь болушуң керек сен. Ой, жок, мен таң калам да, субханалла, кайсы бети менен чыгып алып айтып атат, эй. Бир элге эле бир эмгегиң сиңген, элге бир жарыгың тийген, эл кызматында адам болсоң, ии дейт элең, а, кой, кокуй, бул патриот адам эле, бул айтса жарашат дейт элек. Жарашпайт сага антип айткан, Абдил Сегизбаев. Сага жарашпайт, сен алдын элдин астына чыгып алып, мен дагы бир элдин бир жүрөгүнөн орун табам деп атасыңбы? Сага кыргыз элинин жүрөгүнөн орун жок. Сага тиякта орун бар. Даярдап койдук. Даяр ордуң. Бара аласыңбы ошол жака? Чыдап отура аласыңбы? Же сыртты көздөй сызасыңбы? Сен и так өтпөйсүң. Өтпөйсүң. Андай чынчыл экенсиң. Азыр чык шайлоодон. Мына мен тергөөнүн астында жооп беремин. Мына мен чыныгы эркекмин деп. Ошондо төшүңдү какчы. Сен и так өтпөйсүң да. Ошого чыдайсыңбы? Бара аласыңбы ошого? Ошол эси дебат керек болсо, мына мен даярмын сиз менен дебатка барганга. Урматтуу Абдил Сегизбаев. Урматтуу Абдил Сегизбаев, келиңиз. Менин офисиме келиңиз. Кулиева 39га келиңиз мына. Ошол жерден Фейсбуктан прямой сүйлөшөлү. Бүтүндөй кыргыз эли көрсүн. Кимдин артында ким турганын билсин кыргыз эли. Садыр Нургожоевичтин артында кыргыз эли турат. Кыргыз эли турат. Садыр Нургожоевичтин үстүндө Аллах турат. Кудай Таалам көтөрдү мунун даражасын. Кудай Таалам көтөрдү. Сен Кудайды тааныбайсың да. Кудайды таанысаң, тетиякта 4 жыл жөн отурбайт болчусуң. Кудайды тааныбаган үчүн тиги шефиң тиякта жатат, дагы бирөө үйүндө чүнчүп жатат, экөө сызып жүрөт. Ошо кудайды тааныбай, кудайды билбеген үчүн ушундай тантык сөздөр чыгып атат оозуңдан. Садыр Нургожоевич дегенче, кудай сүйүп, кудай таалам даражасын көтөрүп атат. Урматтуу Садыр Нургожоевичтин каршылаштары, ушуну бир жакшы түшүнүп алыңыздарчы. Мен бир кайрылып кетет элем силергечи. Тагдыр деген маселени билесиңерби силер? Тагдыр деген маселени түшүнөсүңөрбү? Иә, тагдыр деген маселе бул кудай таалам кыргызда айтып коет, маңдайыңа жазганды көрөсүң депчи. Мына тагдыр деген ошол, маңдайына жазганын көрүп атат кыргыз эл. Жазылган, кыргыз элинин маңдайында алтын тамгалар менен жазылып калган. Ушул күнгө жетесиңер, ошондо акыйкаттык, адилеттүүлүк орнойт ошол жерден. Ошондо силерге деп тияктан самый главный шеф жазып койгон. И Садыр деген аттын маанисин билип ал, Абдил Сегизбаев. Арабчадан карап көр, арабча, орусча словарьды ачып туруп карасаң, садыр деген сөздүн маанисин билип ал. Садыр деген алдыңкы, биринчи деген маанини берет. Биринчи жана алдыңкы, саптын садыры деп коет. Саптын эң астында турган кишини айтат саптын садыры деп. Китептин биринчи бетин айтат, китептин биринчи бетин айтат, китептин садыры деп айтат. Ал китептин эң биринчи бетин китептин садыры деп айтат. Арабчадан садыр биринчи жана башчы деген сөздү берет. Ошол ишенбесең, ошол китепти ачып карап көр, арабча, орусча словарьды ачып туруп карап көр. Хотя бы тамга тааныйт болушуң керек, илимдүүсүң да, Каныбек Капашевич айткандай.